Күндөн маанилүү окуялар менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы. Саламатсыздарбы? Вирус жуккандар менен контакт болгондордун саны 7000ге чамалады. Нарында катуу шамалдын кесепетинен келтирилген материалдык чыгымдар эсептелүүдө. Быйыл жогорку окуу жайлары абитуриенттерди 20-июлдан тарта каалоолаштайт. Ошол жана башка маалыматтар менен алдыдагы жарым саатта тааныштырабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Бир суткада жугуштуу илдеттен жаңы учур 35 адамдан аныкталса, көпчүлүгү бейтаптар менен контакт болгон. Мамлекет башчы инфекцияга каршы күрөшүүдө маанилүү болуп саналган иммунитетти көтөрүүчү каражаттарды өндүргөн Biofit фармацевтикалык заводуна барды. Мөөнөтүнө мурда депутаттык ыйгарым укугу токтотулган Исхак Масалиевдин ордуна Нургазы Айдаров келди. Гүлшат Асылбаева жана Айнура Осмонова демилгелеген мыйзам долбоору плагиатпы? Негизги демократиялык өлкөдө мыйзамдын негизги принциби эмнеде? Негизги принциби бул адамдарга ошо мыйзамды пайдаланууга түшүнүктүү болуш керек. Облусунун Алай районунда Орусияда каза болгон маркумдун сөөгүн коштоп келген 2 адамдан коронавирус илдет аныкталды. Ал эми Бишкекте дарыланып чыккан эркектен кайра илдет пайда болгон. Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев 26-майга карата бир суткада коронавирус чыккан 35 адамдын көбү бейтаттар менен контакт болгондор экенин, андыктан ар бир адам жеке коопсуздугу үчүн кам көрүшү керек экенин билдирди. Учурда инфекция табылган адамдардын саны дагы деле азайбай жатат. Өлкөдө инфекция табылган адамдардын саны дагы деле азайбай жатат. Өткөн суткада Катарга дагы 35 адам кошулуп, жалпы жуктургандардын саны 1468ге жетти. Ал эми республика боюнча 1015 бейтап ооруканадан айыгып чыккан. Өткөн суткада 1788 лабораториялык изилдөөлөр жүргөн. Ошо изилдөөлөрдүн жыйынтыгында 35 лабораториялык тастыкталган COVID-19 инфекциясы менен 35 учур катталып атат. Бишкек шаарында 12, Ош областында 4, Чүй областында 4, Нарын областында 8 учур жана Солилецк шаарынан келген биздин мекендештердин арасынан дагы 3 учур табылып атат. Россия Федерациясынан келген курсанттардын арасынан дагы 4 учур катталып жатат. 35 учурдун ушу жетөөсү жанакында сырттан келген деп тастыкталды. Бул жетөө завозной болуп атат. Жана 25'inden бул учу жерде контакт болгондордун арасынан лабораториялык жол менен аныктап туруунан табылып атат. Оору менен жандал бастап күрөшүп жаткан медицина кызматкерлерин арасында да кайра көбөй баштады. Сутка ичинде өлкө боюнча 7 медицина кызматкери вирус жуктуруп алган. Оору жуктурган кызматкерлердин 4-ө Бишкектен, 3-ө Нарындан. Ал эми бир күндө 6 медик ооруну жеңип ооруканадан чыгарылды. Жалпы ак халат жандардын арасында 287 учур катталды. Бүгүнкү күнү стационарда 437 биздин бейтап бар. Оор абалда жатканы 8, реанимацияда 4-ө, орточо оор абалда турганы 77 болуп атат. Оорунун белгилери бар жана канааттандыраарлык калыбында 352 бейтабыз бар. Чыгарылгандардын саны 1015, каза болгондор 16. Тажи вирус илдети дарыланып чыккандан кийин да кайра пайда болгон учур катталган. Бишкекте улуттук госпиталдан дарыланып чыккан эркектен коронавирус аныкталды. Бейтап өз каалоосу менен анализ тапшырып, жыйынтыгы вируска кабылганын көрсөткөн. Учурда медиктер жана ал киши менен байланышта болгон бардык бейтаптар анализ тапшырып, жыйынтыгы күтүлүүдө. Ал эми Ош облусунун Алай районунда Орусияда каза болгон маркумдун сөөгүн коштоп келген 2 адамдан вирус аныкталды. Ал экөө тең ушул тапта ооруканада дарыланууда. Бүгүнкү күнү ушул контакт болуп байланышта болгон жактардын саны 6875 адам болуп атат. Бүгүнкү күнү үй карантиндеринде жана медициналык көзөмөлдө туруп аткандардын саны республика боюнча обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны 2333 болуп атат. Мына көбөйгөндүгүн байкап атасыздар, анткени мына чет жакта жүргөн мекендештерибиз бүгүнкү күндө республикага келип аткан учур.
Коңшу өлкө Өзбекстанда коронавирус жуктургандардын саны 3261 адамга жетти. Өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 81 учур катталган. Өзбекстанда карантин 1 июнга чейин узартылган. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. 22 майдан тарта сары жана жашыл аймактарда карантиндик коопсуздук чараларын сактоо талаптары менен парк, музейлер жана көркөм галереялар иштеп баштаган. Учурда Өзбекстанда 2607 адам вирустан айыккан, ал эми коронавирус жуктурган 13 бейтап казы болгон. Казакстанда коронавирус жуктургандардын саны 8531ге жетти. Бир күн ичинде коронавирус 209 кишиден аныкталган. Учурда Казакстанда 8531 адам коронавируска чалдыкса, анын ичинен 4352'си айыгып, 35 адам ажал тапкан. Джонс Хопкинс университетинин маалыматы боюнча дүйнө жүзүндө жалпы 5,497,532 адам коронавируска чалдыккан. Алардын ичинен 346,269 адам каза болду. АКШ 1,662,768, каза тапкандар 98,223. Бразилия 374,898, каза тапкандар 23,473. Россия 353,427, каза тапкандар 3,633. Улуубритания 262,547, каза тапкандар 36,996. Испания 235,400, каза тапкандар 26,834. Италия 230,158, каза тапкандар 32,877. Францияда 183,067, каза тапкандар 28,460. Германия 180,600, каза тапкандар 8,309. Түркияда 157,814, каза тапкандардын саны 4,369. Индия 145,456, каза тапкандар 4,172. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Бүгүн 26 майда Москвадан Бишкек шаарына 372 кыргызстандык атайын катта менен учуп келди. Бул тууралуу Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин маалымат кызматы кабарлады. Аталган катта менен 319 кош бойлуу аял, 2 жашка жете элек чүрпөлөрү менен 53 келин жиберилди деп айтылат маалыматта. Кыргызстандыктар кош бойлуулукту тастыктаган маалым кат жана учууга уруксат берген кагаздын негизинде жолго чыкканы кошумчаланат. Ошол эле учак менен дагы 26 жаран кетти. Ал жүргүнчүлөр эконом класстын баасынан 6 эсе кымбат бизнес класстын билеттерин сатып алган. Көпчүлүгү ооругандар жана жакындарын акыркы сапарга узатуу үчүн чыккандар. Андан сырткары Россия тараптын суранычы менен дагы 5 адам кошулду деп билдиришти элчиликтен. Уча тургандардын тизмеси атайын жумушчу топтун отурумунда бекитилген. Элчиликтин маалыматына таянсак, учурда Москвада 1,5 миңдей кыргызстандык мекенине учуп кетүү үчүн кезек күтүп турат. Ошондой эле Бишкекке Индиядан Кыргызстандын 22 жараны жеткирилди. Бүгүн 26 майда өлкө башчысы Чүй облусуна болгон иш сапарын алкагында өлкө аймагында коронавирус инфекциясынын жайылуу шартында фармацевтикалык ишкананын ишмердүүлүгү менен таанышты. Мамлекет башчысы Сокулук районундагы башка дары-дармектер жана биологиялык активдүү тамак аш кошумаларынын катарында коронавирус инфекциясына каршы күрөшүүдө маанилүү болуп саналган иммунитетти көтөрүүчү каражаттарды да өндүргөн Биовит фармацевтикалык заводуна барды. Ишкананын жетекчиси ошондой эле заводдо өндүрүлгөн дары-дармектердин бири коронавирус инфекциясына каршы дарылууду колдонууларын айтып берди. Ишкананы көрүп чыгып, Сооронбай Жээнбеков бул заводдун ишмердүүлүгүнүн мисалында атамекендик фармацевтикалык өнөр жайдан жакшы потенциалы бар деп ишенимдүү айтууга болорун канааттануу менен белгиледи. Өлкөнүн жергиликтүү бийлиги менен каржы институттарын аталган ишкананын заводду кеңейтүү, ички рынокту жана продукцияны экспорттоонун географиясын камтуу пландарын ишке ашырууга көмөк көрсөтүүгө чакырды. Мамлекет башчысы бул пландарды ишке ашыруу менен ишканада дары-дармектердин тышкы рынокторунда татыктуу атандашууга жана атамекендик фармацевтикалык брендти жайылтууга мүмкүнчүлүк пайда болорун баса белгиледи. Коомдук унаалар ишке киргенден кийин элдин кыймылы жанданды, бирок айтылган талаптар эстен чыккандай. Түртүшүп, жык жыйма болгон жүргүнчүлөрдү аралык тагы, тартип тагы сакталбай жатат. Мындай учурда жугуштуу илдеттин тез тарап кетүү мүмкүнчүлүгү жогору. Ал арада республикалык штаб бет капсыз жүргөн жарандарды жазага тартылаарын жарыялады. Санитардык эпидемиологиялык абалды сактоо менен коомдук транспорттору уруксат берилген, андан баштап адам кыймылы күчөгөн.
Ош шаарында 25 майдан баштап коомдук транспорттор күчүнө кирген. Бул жерде атайын талаптар коюлган, анда антисептик каражаттары жана маскаларды тагынып, аралыкты сактоо талабы коюлган. Бирок эч кандай аралык сакталбай атат. Мында улам республикалык штаб атайын буйрук чыгарды, анда маскасы жок жарандарга карата чара көрүү талабы коюлду. Ош шаарында коомдук унаадагы жагдай жугуштуу илдетке каршы эч кандай эреженин сакталбаганын көрүүгө болот. Жүргүнчүлөр түртүшүп, мурдагыдай эле абалда бара жатышат. Атайын талап боюнча жарандар аралыкты сактоого тийиш болчу. Бирок жүргүнчүлөр унаа каттамдардын аздыгынан көпчүлүк болуп жаткандыгын айтышат. Тартип деле көп сакталбай турат. Маска тагынган тагынып жүрүшөт, бирок аралык сакталбай атат да. Бул эми көптөн бери адамдар баягы эмге чыкпагандыктан, азыр жумуштар көп болгондуктан ушундай болуп атат окшойт. Негизи мына транспортту көбөйтүш керек деп ойлойм да. Маршруткаларды да жүргүзүш керек. Мындай массалык түртүшүп жаткан жүргүнчүлөр арасында илдет жок башына кепилдик жок. Кийинки унааны күтүүнү каалабагандар элдин көптүгүн эске албай жатат. Айдоочуларга карата аралыкты сактоону эскерткени менен аны аткарууда орундук же болбосо бош жайлар жок. Силер маска тагынып атабы эже? Эже, мен масканы айтып атам. Ар бир мынау азыр ушу кечишем үчүн бизге не положено да. Мен уже элдерге айттым. Аркада троллейбус бар. Мына ар бир сиденияда бир черес-черес кагаздар жабышылган да. Мен эме болду? Э, отурбагыла, бири-бириңерден алысыраак отурбагыла десек, неге ишке чыгасыңар болбосо деп. Биз кайра ким менен кетели? Таксиге пулубуз жок дегендер болуп атат да. Азыр мен мисалы үчүн болушунча аракет кылсам тез айдаган. Уже убактым анам кеч калып кеттим да 1-2 мүнөт. Жолдо кармалып калат экенсиң, мында пробкалар болот. Маска таккыла дейм, жок эле карантиндин деген сөздү аны уктук. Бар жагын ар кимисине сүйлөдүк, кыскасы болушунча сүйлөп атабыз. Угушпайт экен да, эл баш бербейт экен бизге. Ош шаарында учурда 26 коомдук транспорт элди тейлеп жатат. Анын санындагы көбөйтүүнүн аракетинде эртеңки күнү дагы 2 транспорт катарга кошулат. Бул жүргүнчүлөрдүн коопсуздугун коргоодогу ыкма дешет. Бирок жарандар анда дагы аралыкты сактоосуна ишеним жок. Транспорт көп каттаган күндө дагы ушул эле акыбал болот. Себеби ар ким чөнтөгүнө жараша нерсе кетип чыгат. Мисалы маршрут дейбиз да, ишканалардын баардыгы ачылды. Мурун маршруттар эмне бош каттайт беле, же троллейбус жык эмес беле. Ошондой эле болот баары бир. Маршрутка деле чыгат, буга деле чыгат. Ар ким чөнтөгүнө карап чыгат. 2 сом болсо дагы троллейбус арзаныраак кетейин, 6 сомдукка чыгайын дегендер дагы болот да. Республикалык штаб абалдын курчуп жатканы боюнча кулак какты. Анда коомдук жайларда бет кап тагынуу талабын күчөтүүнү тапшырды. Эрежеге баш ийбегендер жазаланат. Мол массалык маалымат каражаттарында соц сеттерде негизги маселе биздин торговый центрлердеги элдердин жүрүшү, ошол жерде иштегендердин маскасы жок жүргөндөрү жөнүндө болуп атат. Бул главкомдун дагы требованиясы ушул. Закрытый помещенияда коомдук транспортто сөз түрдө маска менен жүрүү. Бирок жанагы минималдуу санитардык нормаларды сактоо боюнча иштерди жүргүзгүлө. Жүргүнчүлөрдү тейлөөдө андагы санитардык абалдын сакталуу жоопкерчилиги транспорт тейлөө кызматтарына жүктөлгөн. Эгерде коргонуучу маскасы жок болгон жүргүнчүлөр болсо, аларга эскертүү берилип, унаага чыгарылбайт. Заттарды коюп, андан сырткары дагы жууп, тазалап, дезинфекция кылып, анан отургучтарга белгилерди койгонбуз. Сөзсүз маска, анан киргенде антисептик колдонуп, антисоциалдык аралыкты сактагыла депчи. Өзү жалпы бир автобус менен троллейбуста 104 орун болгон болсо, ал жерде сидячий 27, стоячий менен 104 адам батат да. Токтомдо 60%дан ашпасын деген жери бар да. Башында да биз айтканбыз 35-40 тегерегинде ушундай болот депчи. Азыркы күндө биз мына кечтен бери хронометраж жүргүзүп атабыз. 35-40 адамдан ашпайт да. Орунун очугу аталган Кытай өлкөсү эрежени сактоо боюнча эң жөнөкөй ыкманы колдонушкан. Алар балдар мектепте аралыкты сактоо үчүн канаты бар шляпаны кийишкен. Аны ата-энелер өздөрү эле тигип беришкен. Ал эми чоңдор болсо кол чатырды колдонуп жатышат. Аралыкты сактоо боюнча тартибин бузбаган Германия өлкөсү массалык түрдө канаты бар баш кийимге өтүшкөн. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-нчи канал, Ош. Жай турмушка азазан уруксат берилер замат санитардык талаптар эстен чыкты. Бийлик айыппул жаза берүү чаралары менен эскерткен. Бирок элге шарт түзүү жагын эстен чыгарган. Адамдардын массалык чогулуусу жана социалдык аралык сакталыш үчүн атайын иш-чаралар иштелип чыккан эмес. Айрым чет өлкөлөрдө жай турмушка уруксат берилип, аны менен катар жөнөкөй эле санитардык талаптын аткарылышына дагы шарттар түзүлгөн. 2 айлык карантинден кийин адамдардын массалык чогулушу мүмкүн болгон жайларда кандай алдын алуу иштери болду? Кенен кийинки материал.
Кош шаардык паспорттоштуруу бөлүмү 21 майдан тарта жумушун баштаган. Бүгүн 26 май, мына 6 күндөн бери аралык сакталбай адамдардын чогулуусу дагы деле орун алууда. Бул жерде аралык гана эмес, айрым адамдарда бет кап дагы жок. Ал эми муну көзөмөлгө алышы керек болгон. Паспорттоштуруу бөлүмүндө кошумча күч түзүмдөрү дагы тартылган эмес. Мөөнөтү бүткөн паспорттордун убактысы жыл аягына чейин узартылган. Ага карабай Оштогу паспорттоштуруу бөлүмүндө адамдардын чогулуп аралыкты сактабай жаткандыгы коркунуч жаратып турат. Кече келсек кече иштебейт экен. Кече анан кайра кеттик. Ошентип турабыз эми очуртубуз бүгүн жетип калабы, жетпейби. Экинчи парака жазылдык 71. Ага нарды чекеге турбуздар эжеби де жаа. Ой, мындагылардын басымдуусу чет өлкөнүн жарандыгын алгандар. Алар 2 айдан 6 айга чейинки аралыкта каттоосун жаңыртып турушу зарыл. Дээрлик 2 айлык карантинде Ош шаарынын өзүндө эле 3000ден ашуун жарандын өздүк документтеринин мөөнөтү бүткөн. Мына ушул статистиканын өзү эле жарандардын массалык чогулуусун шарттап турат. Бизге жардам беришкен, бирок келдер баары бир милиция немесин да болобу же милициясы жокпу баары бир аралыкты сактабайт да. Өзүнөрүнө билесиң бе базарга барсаң худу ушундай акыбал. А бул жерде здание ичинде биз эмнеге эми күчүбүз жетет эмне аткарганга. Шаардык жарандык актылардын абалын каттоо бөлүмүндө дагы ушундай абал. Имараттын ичинде бардык талаптар сакталган менен сыртындагы жарандардын социалдык аралыгы көңүл сыртында калган. Бузуулар кодексинде каралгандай жаңы төрөлгөн балага 2 айга чейин метрика албаса 1000 сом айыппул салынат. Кырдаалга байланыштуу айыппул жокко чыгарылган. Деген менен балага берилчү сүйүнчү пулга муктаж болгон ата-энелердин саны карантин убагында 2 эсеге көбөйгөн. Ошол орто немеси менен бир 60 дагы деле ушу 60-70 бала катталып атат. Ну 2 күн биз 2 күн иштедик да 21-22 иштегендикте иштедиги ошол күндөрү биз бир күнүндө бир 50 бала каттадык ток өзү ЗАГС-тан. Эми ошондо тиги жактан 20 болсо бир 70 бала катталды. Тамактануучу жай өзгөчө. Самса каналар эрежелерди сакташкан жок. Аралык тургай 50 адамдан ашпасын деген талап да унутулган. Жада калса кызматкерлер бет кап мээлейсиз элди тейлеп жүрүшкөнүн көрүүгө болот. Толка собой сотуп атат эле да. Жапал деген алдына жапсай дагы ошондой деп, "Эй, давай, давай" деп кирип кетип атат. 50. Кызматкерлериңизчи бет капсыз жүрөт? Бир эки тасы жардамга келип, одам жетпей ар кандай болду. Баратан эм жооп койдум, баягы эм келип, пропрежение кылып кетишкен. Сестер. Мына ушинтип шаар ичинде санитардык талаптар көзөмөлдөн чыгууда. Мындай көрүнүш 21 майдан тарта эле байкалууда. Саламаттыкка коркунуч жараткан мындай жагдайларды жоюу боюнча шаар мэриясы кандай иш алып барганына кызыктык. Вице-мэр жоопкерчиликти тургундарга жүктөп, ар бир адам өзү эрежени сакташы керек дейт. Бирок бүгүнкү мына илдетке пандемияга байланыштуу адамдарды мен өзүм дагы чакырып кетет элем. Бир аралыкты өзүнүн жеке коопсуздугу үчүн өзүнүн аралыгын өзү ар бир адам сактаса. Анан эми көпчүлүк экен, бирок кезек күтүүлөрдө адамда бир аз сабырдуулук дагы жоголуп баратат. Эгер вирусту жуктурган адам сиздин жаныңызда жөтөлүп же чүчкүрсө, инфекциясы бар микротамчылар бейтаптан 1,5-2 метр радиуста жайылат. Бийлик социалдык аралыктын сакталышы өздүк коргонуучу каражаттар боюнча эреже талаптарды иштеп чыккан. Аны аткарбаган шартта жетекчилик жоопкерчиликке тартылары, мекеме ишканабы, тейлөөчү жайбы жабылып айыппул салынары эскертилген. Бирок мындай талаптан майнап чыкпай жатканын турмуш далилдөөдө. Айрым өлкөлөр мындай татаал шарттардан алыс болуп, биринчи кезекте элдерге шарт түзүүнү колго алышкан. Сүрөттө Тайвандагы коомдук тамактануучу жайлар, социалдык аралык сакталышы үчүн жөнөкөй эле пластик жана клёнкадан тосмолор иштелип чыккан. Ал эми бул Франциянын вокзалы. Коомдук транспортто метрону күткөндөр үчүн бийлик ар 1,5 метрге адамдын ийизин чийип тартып чыккан. Индияда социалдык аралык үчүн өзгөчө коомдук транспортко чыкканда жарандардын кол чатыр көтөрүп жүрүүсү милдеттендирилген. Ошондой эле тартип сакталбай жаткан жайларда коронавирусту эстетип туруу үчүн күч түзүмдөрү сүрөттөгүдөй баш кийим кийүүгө макул болушкан. Бул окуя Африкада орун алды. Айдоочу жүргүнчү бет кап такпаса унааны айдабайм деп талап коюуда. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.
Бүгүн Жалал-Абад шаарында коомдук транспорттарга кийим-кече сатуучу, базарларга жана коомдук тамактануучу жайларга рейд жүрдү. Анда санитардык эрежелердин сакталышы текшерилди. Рейдтин алкагында бир катар ишкерлерге жана коомдук транспорт ээлерине айыппул салынды. Ошондой эле бир дүкөн жабылды. Калктын саламаттыгын сактоону көздөгөн иш-аракеттер төмөнкү сюжетте камтылган. Бүгүн Жалал-Абад шаарында 25-чи майдан тарта уруксат берилген коомдук транспорттарга кийим-кече сатуучу базарларда жана тамактануучу жайларда рейд жүрдү. Натыйжада бир нече ишкерлерге коомдук транспорттун ээлерине айыппул салынды. Аны менен бирге бир дүкөн жабылып, көпчүлүк соода жайларынын ээлерине эскертүү берилди. Курсатыңыз жок, оозуңузда масканыз жок, антисептиңиз жок. Андагы эң башкысы жарандардын ден соолугун сактоодо жана илдеттин жайылуусун алдын алууда белгиленген санитардык талаптардын сакталышы каралды. Мында маршруттук каттамдардын айдоочуларына тазалыкка көңүл буруу менен бирге медициналык беткап кийген гана жүргүнчүлөрдү ташууга болоору эскертилди. Силерге чыгып атканда айтылды, маска тактылат. Андан кийинки рейд кийим-кече саткан дүкөн жана базарларда уланып, соода жайларындагы акардарлар арасында аралыктын сакталышы, сатуучулардын беткап, колкап жана антисептикалык каражаттар менен иш алып барып жаткандыгына көңүл бурулду. Бирок коюлган талаптарга карабай, көпчүлүк сатуучулар тарабынан эрежелер толук кандуу сакталбай жаткандыгы белгилүү болду. Бардык санитардык талаптарды аткаруу боюнча тапшырмалар берилип, эскертүүлөр айтылды. Аралыкты сактоо боюнча, атайын колкап, маска тагуу боюнча, антисептикалык каражаттарды колдонуу боюнча. Бул рейдтин жүрүшүндө бир дүкөн жабылып, калган бардык ошо соода жерлерине, коомдук транспорттун ээлерине эскертүүлөр айтылды. Рейд мындан ары дагы күн сайын уланат. Көп тармактын кызматкерлеринен түзүлгөн рейдтин алкагында соода жайларда келтирилген кемчиликтер айтылып, аны жөнгө салуу боюнча эскертүүлөр берилди. Эмне кылып айтышар азыр штраф боюнча. Ушул жакшы болду да, себеп дегенде дирекцияны укпагандан кийин биз сиз жаптыра бересиз. Бийлик жактан айтып келип айтты. Эми экинчи укпагандан кийин эми штрафты калагандай сала бересиң да. Иштеп аткан учурда маскасы жок, же перчаткасы жок, иштеп аткан учурларга дышар болдук. Өзү негизи ар бир адам жаран өздүк гигиенаны сактап иштеши талап кылынат. Сатуучулар кандай талаптарды сакташ керек? Сатуучулар өздүн санитардык гигиенасын сактап, перчатки, маска, уборка, жанагындай средстволорду колдонуп иштеш керек. Белгилей кетсек, Жалал-Абад шаарындагы соода жайларында калктын саламаттыгына кам көрүү максатындагы мындай рейдтер күн сайын улантылат. Элиза Жултоева, Аскар Мамайтысаков, Жалал-Абад шаары. Нарын облусунда катуу шамалдын кесепетинен материалдык чыгымы эсептелүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, Актала районунда 25-чи майдын кечинде ылдамдыгы болжол менен секундасына 20 метрге жеткен шамал Баетов айылындагы 2 дүкөндүн жана 1 ашкананын чатырын учуруп кетти. Атбашы районунда ушул эле күнү ылдамдыгы секундасына дээрлик 25-27 метрге жеткен шамал болду. Шамалдын кесепетинен Акжар айылындагы маданият үйүнүн 192 чарчы метр чатыры жана бир короодогу сарайдын 72 чарчы метр чатыры учуп кетти. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, 26 май күнү кошумча тактоо иштери жүргүзүлдү. Адамдар жабыркаганы тууралуу маалымат жок. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат Жогорку Кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиевке жана анын жакындарына таандык мүлктү аныктаганын билдирди. Мекеменин маалымат кызматы 26 майда кабарлаганына караганда Жумалиевтин мүлкү боюнча башкы прокуратура каттаган сотко чейинки өндүрүш алкагында кыймылдуу жана кыймылсыз мүлк табылды. Аларда Жумалиевтин уставдык капиталда үлүшү бар жана ал уюмдаштыруучу жетекчи болуп саналат экен. Ошондой эле Жумалиевтин жакын туугандарынын көп сандагы мүлкү аныкталды. Сотко чейинки өндүрүш уланып жатат. Финполдун маалымат кызматы жогоруда аталган мүлктүн тизмеси тергөөчүлөрдө экенин, азырынча ал ачыктала элек деген кошумчалады. Финансы полициясы Жумалиевке карата мыйзамсыз байуу беренелеринин негизинде териштирүү жүргүзүп жатат.
Жогорку кеңештеги Өнүгүү прогресс фракциясынын мүчөсү депутат Исхак Масалиевдин депутаттык ыйгарым укугу мөөнөтүнөн эрте токтотулуп мандат алынды. Ал эми анын ордуна партиялык тизме боюнча талапкер Нургазы Айдаров депутаттык мандатка ээ болду. Бул чечим борбордук шайлоо комиссиясынын бүгүн 26 майда өткөн отурумунда кабыл алынды. Нургазы Айдаровко депутаттык күөлүк жана төш белги тапшырылды. Жогорку кеңештин депутаты Өнүгүү прогресс фракциясынын мүчөсү Исхак Масалиев өкмөттүн тогутпоосуна жана парламенттин соңку чечимдерине нааразылык иретинде мандатынан баш тартып, мөөнөтүнөн мурун ыйгарым укуктарын токтото турганын 21 майда жарыялаган. Маалыматты манипуляциялоо жөнүндө жарандардын юридикалык жактардын жана мамлекеттин укуктары менен эркиндиктерин, аларды интернет мейкиндигинде жайылтылып жаткан жалган же анык эмес маалыматтардан коргоо боюнча мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлган. Анын демилгечилери Гүлшат Асылбаева жана Айнура Осмонова аталган мыйзам долбоорун Россиядан өзгөртүүсүз көчүрүп алганы айтылып, коомчулуктун талкуусуна да, сынына да кабылды. Кенен кийинки материал. Жогорку кеңештин депутаты Гүлшат Асылбаева демилгелеген маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзамдын жалпы негизи аталган долбоордун экинчи беренесинде айтылган. Экинчи берене: төмөнкүлөр ушул мыйзам менен жөнгө салына турган укуктук мамилелердин субъектилери болуп саналат. Ыйгарым укуктуу органдары аркылуу Кыргыз Республикасынын өкмөтү, провайдерлер, интернет түйүндөгү сайттардын ээлери, сайттардын баракчаларынын ээлери, интернет колдонуучулар. 14 майдан бери коомчулук долбоорду ар кандай талкуулап жатат. Журналисттер сөз эркиндигине каршы десе, юристтер бул адам укугун чектейт деп айтышат. Мыйзамды жөнөкөй адам окуп чыкса түшүнбөйт, абдан татаал жазылган, кайра-кайра окуп чыгыш керек. 9 беренеден турган мыйзам долбоору үстүртөдөн жазылгандай түр калтырып жатат, дейт айрым эксперттер. Так, даана аныктап белгилеп туруп, анан ошол мыйзам долбоорун киргизгенге аракет кылыш керек да. Мен ойлойм, эми мындай болот. Эгерде бул долбоорду ушул бойдон эле илип эле, баягы көп мыйзамдар өтүп кеткендей эле кабыл алып салса, бул биринчиден иштеши, ишке киргизиши абдан татаал болот. Себептен да көп адамдарга түшүнүксүз болот да. Негизги демократиялык өлкөдө мыйзамдын негизги принциби эмнеде? Негизги принциби бул адамдарга ошол мыйзамды пайдаланууга түшүнүктүү болуш керек. Асылбаева демилгелеген мыйзамды ашкере чийки дегендер изилдөө кылып, анын плагиат экенин тастыктап чыгышты. Тактап айтсак, мыйзам долбоорунун аталышы аркылуу издөө салгандар Россиянын 2010 жылы 29 декабрда кабыл алынган федералдык мыйзамынын көчүрмөсү экендигин тастыкташты. Көчүргөндө да айрым жерлерин оңдоп коюудан эригишкен дешет. Бирок эми түзмө-түз баары шагыратып эле көчүрүп туруп эле биздин коомчулукка мынакей ушулунда киргиш керек деген туура эмес. Себеп дегенде мисалы ошол эле Орусиядан көчүрүп тур деп атат. Орусиянын экономикалык, социалдык, саясий деги эле мамлекеттин өнүгүүсү менен эмес, адамдардын жашоону кабыл алуу өнүгүү, билим деңгээлдери таптакыр башкача. Таптакыр башкача. Менталитети башкача. Ансыз да карантиндик кырдаалда жарандардын эркиндиги чектелип, дээрлик 2 ай үйлөрүндө камалып жатканда, өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып, элдин өкүлү деген депутаттарыбыз андан ашып өтүп, коомчулук эркин маалымат алмашкан социалдык медиага чектөө киргизүү түркөйлүк, дейт айрым эксперттер. Эми эч кур дегенде мындай элдер пикир жазып, маалымат ала турган соц тармактарга да асылып, эми ошол жерге да кандайдыр бир репрессивдик нерселерди кийүүгө аракет кылып жатат. Ошол айым өмүрү мамлекеттик кызматта бир кандайдыр бир мыйзам чыгаруу же мыйзамдарды иштөө нормаларын жөндөгү кабары жок соодагер неме экен. Дата Репортал деген басылма Кыргызстанда 3 миллионго жакын интернет колдонуучулары бар экенин билдирет. Анын эсептөөлөрү боюнча, Одноклассникини активдүү колдонгон кыргызстандыктардын саны 817 миң болду. Фейсбукту бул айда 650 миң адам, Инстаграмды 2 миллион 100 миң адам колдонгон. Ал эми ушунча миллиондогон аккаунттардын ичинде жок дегенде 100 миң деген фейк аккаунттар да бар. Аларды кантип көзөмөлдөйт? Мына ушул сыяктуу нерселер юридикалык, техникалык жактан аныктоо бере турган нормалар жетишсиз. Баары чийкилей болуптур, дейт Илим Карыпбеков. Эми мен кайсы бир деңгээлде өзүмдү адисмин дейм да, адистерге түшүнүксүз болсо мен адамдарды айтпай эле коем. Анда укук коргоо органдарынын ошол мыйзамды колго алып иштеткен адамдар
кантип колдонулат? Албетте, аны колдонууда көп адамдын укуктары тебеленет. Көп адамдын жашоосуна чоң залакы тийиши мүмкүн да? Мына биз ошондон коркушубуз керек. Мыйзамдын демилгечилери бул тармакта таптакыр түшүнүгү жок туруп мыйзамды көчүрүп келишкен. Буга чейин өкмөттүн да карантиндик кырдаалга байланыштуу коңшу өлкөдөн көчүрө калган токтому талкуу жаратып, жада калса көчүрмөнүн Казакстан деген жазуусунда алып коюшкан эмес. Бул сабатсыздык же ушул сыяктуу нерселер элди атайылап мазактоо. Ушундай кыйчалыш кырдаалда элдин жашоо шартына, эркиндигине доо кетирген мыйзамдарды кабыл алууга болбосун айтышат. Бул жарандардын жана адамдардын жашоосун начарлата турган мыйзамдарды кабыл алууга болбойт. Мыйзам чыгаруунун негизги принциби адамдардын азыркы жана келечектеги жашоосун жакшыртуу, адамдардын укуктарын, эркиндиктерин кеңейтүү, чектөө эмес буларга окшопчу. Анан өзүнүн мээси жетпеген нерсени Россиядан, Казакстандан көчүрүшөт. Мына ушундайдын азабынан эл арасында бийликтин аброю төмөн түшүп атат. Эл арасында ошол эле депутаттардын аброю төмөн түшүп атат. Мен мисалы жеке ошол депутаттарыбыз абройлуу, сапаттуу, өрнөк алчу адамдар болушун каалайт элем да. Ошол эгерде аталган мыйзам долбоору кабыл алынса, расмий жарыяланган күндөн тартып 6 ай өткөндөн кийин күчүнө кирет. Бирок коомдук талкууда катуу сындалып жаткан маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам дыкат иштелип чыгышы керек деген айтышууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Быйыл жогорку окуу жайлары абитуриенттерди 20 июлдан тарта кабылдаштайт. Бул тууралуу брифинг учурунда билим берүү жана эле министринин орун басары Надира Жусупекова билдирди. Атайын программа иштелип чыкты. Алар кылуу бүтүрүүчүлөр үйүндө отуруп эле электрондук форматта каалаган окуу жайга жалпы республикалык тестирлөөнүн талондорун жөнөтө алат, деди Жусупекова. Ошондой эле ал коронавируска байланыштуу окуучулар жаз айларында мурдагыдан бир аз көбөйө салганын айтып, окуу программалары толук түрдө өзгөртүлүшү үчүн быйыл окуу жылы 25 майда эмес 30 майда аяктай турганын эскертип өттү. Учурда кырдаалга байланыштуу 30 майда акыркы коңгуроо онлайн түрдө өтөт. Бул жөнүндө ар бир мектепке, аймактарга маалымат жөнөтүлгөн, деди ал. Бала бакчаларды ачуу үчүн өлкөдөгү кырдаал каралат. Эгер абал турукташып, тиешелүү органдар уруксат берсе, этап-этабы менен ача баштайбыз. Бул тууралуу билим берүү жана эле министринин орун басары Надира Жусупекова билдирди. Эске салсак, буга чейин биринчи вице-премьер Кубатбек Боронов өлкөдө коронавирус боюнча абал жакшырса, 1 июндан тарта бала бакчалар иштей баштарын айткан болчу. Каданжай районундагы Молдонияз гимназия мектебинин бүтүрүүчүлөрү жөнү жок ысырапкорчулуктан качып, мүмкүнчүлүгү чектелген классташына 3 бөлмөлүү турак үй куруп берип, соопчулук кылуунун жолун максатташкан. Аталган аймакта мындай демилге биринчи жолу болууда. Үйдүн курулушу 2 жылдан бери уланып, 350 000 сомдон ашуун каражат жумшалган. Курулуш иштери ашар жолу менен бүткөрүлдү. Башкаларга үлгү болчу мындай саамалык кенен аймактык кабарчыбыздын материалында. Чинтемир Жусупов жана 65 жаштагы апасы Арзыкан Жусупова биринчи экинчи топтогу майыптар. Чинтемир буга чейин туугандары менен бир турак үйдө жашап келген. Мүмкүнчүлүгү жоктугуна байланыштуу өзүнчө турак жай салып, үй бүлөсүн алып чыгып кетүүгө бир жагынан ден соолугу жол бербесе, бир жагынан чамасы да жок болгон. Мурда ойлосум кантип үй салам депчи. Азыр досторум бар экен, жакшы эме, жакшы заманбап үйдө. Манайын көтөрүлүп калат экенсиң да, жакшы жаңы үйдө. Аларга чоң рахмат айтам. Мындай биринчи жолу биздин айылда эме болуп атат, чоң жардам болуп атат. Ошо досторума чоң рахмат. Чинтемир Жусуповдун жашоо шартын түшүнгөн классташтары үй куруп берүү демилгесин көтөрүшкөн. Курулуш иштери 2 жылга созулуп, турак жай толугу менен ушул жылы бүткөрүлдү. Бүгүн мүмкүнчүлүгү чектелген классташына үйдүн ачкычын тапшырышты. Классташыбызга бүгүн классташтар жалпы идея кылып былтыркы жыл ороз айында ушундай баягы орозо бүтүрсе болбосун өзүнүн бир салымды кошолу айылга деп ушул идеяны досубузга үй куруп берүүнү чечтик да. Жашаганга ыңгайлуу кылып бардык шарты менен жанагындай ашканасы менен бүт шарты менен ушул колдонууга бердик. Биз мындан кийин дагы классташтар сүйлөшүп атабыз, мындан дагы жакшы жумуштарды көптөгөн
не только ба социалдык, маданий дагы башка дагы жумуштарды жасайбыз Кудай буйруса. 65 жаштагы Арзыкан апа уулунун жаңы үйгө ээ болгонуна жетине албай кубанып турган чагы. Ал эми жергиликтүү жашоочулар жаштардын мындай демилгеси келечек муундарга үлгү болууна ишеним артып турган убагы. Жаңы үйдө кирдик, сыймыктанып атам. Алла разы болсун. Жаштардын демилгеси менен жакшынакай заман бап, үйлөрдү куруп, мына азыркы мезгилде ошол жаңы үйгө көчүрүп турабыз. Бул жаштардын өтө жакшынакай жашаганын деп ойлойм. Өздөрүнүн эсебинен, өздөрүнүн демилгеси менен үйдү куруп, мына бүгүнкү күндө жаркыраган үй ушул Чынтемирдин пайдаланууга берилип жатат. Чынтемир Жусуповдун бир туугандары турган короосу 40 соттук жер аянтта болчу. Анын 20 соттук жер аянты Чынтемирдин атына өткөрүлүп, жаңы турак жай менен камсыздалды. Ажамал Мурзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен. Жетинчи каналдын кызматкерлери даярдаган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Ушул жана башка жаңылыктар менен биздин социалдык баракчаларыбыздан YouTube, Facebook, Instagram'dan да окуп таанышыңыздар. Түз эфирде мен Айжамал Олжобай кызы болдум. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат менен таанышаласыздар. Саламатта калыңыздар.